УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жумуш ордунан бошотулду. Бул видеону акырына чейин көрүңүздөр, толук маалымат сиздер үчүн даярдадык. Камчыбек Ташиев, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Анын ордуна Жумгалбек Шабданбеков Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын милдетин аткаруучу болуп дайындалды. УКМКнын төрагасы кызмат ордунда дайындоо үчүн Жумгалбек Шабданбековдун талапкерлигин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин макулдашуу үчүн киргизилди. Ich träume und die Welt erzittert.